Мен Жумабек кызы Гүлнура, 93-жү жылы Кочкор районунун Кумдөө деген айылында төрөлгөм. Үй бүлөбүз чоң, үй бүлөдө көп бир тууганбыз. Мектепке барган чакка чейин ошол жакта менде чоңойгом. Бирок кийин көзүмө байланыштуу мектеп Бишкектеги мектепте балдар атайын көзү начарлары үчүн мектеп интернатында окуп бүтүрдүм. Бишкек гуманитардык университетине социология бөлүмүнө тапшырып, ийгиликти аяктап бүттүм. Андан соң Мед академияда атайын бизге арналган массаж бөлүмү бар, ошол жакта окуп, ал жакты да жакшы ийгиликтер менен аяктап, азыркы учурда ошо эки билимимди тең колдонуп, эки дипломдун тең мындай үзүрүн көрүп иштеп жатам. Массаж кылам, түшкө чейин чоңдор менен көбүнчө иштейм. Жеке ошо частный клиникалардын биринде, түштөн кийин балдар менен иштейм, жаш балдар менен. Массаждан тышкары биринчи билимим боюнча социология боюнча ар кандай текстерди, интервьюларды котором. Бул иште ошо мен студент кезимден баштап иштеп калдым. Жумуштан тышкары ошо бош убактыны туура колдонуу максатында ошол спорт менен алектенгенге аракет жасап жүрөм. Бир канча жыл болуп калды. Жеңил атлетика менен жүгүрөм, марафонго дагы 3 жыл болуп калды. Полумарафондорго катышып жүрөм, 21 километр аралык катышкам. Андан тышкары ошол армрестлинг менен профессионально заниматься этип жүрөм, 2-3 жылдын жүзү болуп калды. Эки спорт түрүндө тең ошо жакшы ийгиликтерди жаратып жүрөм, буюрса. Призовой орундарды ошол биринчи, экинчи, үчүнчү орундарды ээлеп, буюрса азыр жакшы. Кабыл болсо эң негизгиси адамда бардык нерсени жеңип, бардык нерсеге жетсе болот. Эң негизгиси кабыл болуш керек, анан бир аз аракет. Максатсыз жашабагыла деп бардык эле адамдарга айта алам. Эң негизгиси жашоодо ошо максат болуш керек, ошо максатка карай ар дайым кадам жасап, багыт, туура багытты кармап, жакшы жашоону үйрөнүш керек.